Эй, ак жултуй болгон баатырың айласын тапкан акырын аңдап адам биле албайт, ак жолтойдун акылын. Алдында жүрсөң ак жолу, ак жолтой болгон баатырың айла күндү көп тапкан эр Семетей уулу деп эрешен тартып эр кылган, эр уулу менен тең кылган, телегейин тең кылган, тегиз журтка бел кылган, тебише келген душманды тегиз кара жер кылган, акылы сана тел кылган, алыша келген душманды ал кара жерге тең кылган ак жолтой баатыр. Карачы, таң кылайып атканда тагарып жаңы ушунду, таң сүрүлүп жатканда уйкудан чочуп ойгонуп, окурунуп, ошондо кулан сур менен баягы тулпарларын карачы, кулан сур болуп ошондо окуранып алып, бир кызык күн башка салгандай, кызык күнү башында эми келип калгандай. Мына ошондон ак жолтой кулун сурду караса, эки кулак тикчийип, кыя кескен камыштай окуранып тур деле, ал окуя болчудай. Таң агарып атканда, супа садак салганда, кыраның баатыр ак жолтой кыйла күндү билүүчү, алдын ала көрүүчү, аркасы менен сезүүчү, айланайын тулпар деп, ошол кезден ак жолтой ан ойлонуп тур деле. Мына ошондо карачы, көмүлдүрүк кыскартып, куюшканын узартып, эми жолго кирейин, алыша турган жол болсо, аянбай барып тийейин, көрүшө турган эр болсо, көкүрөктү тийгизип, коноктоп алып жүрөйүн деп, ошентип ак жолтой ан ойлонуп алып, бир ак жолтой жолго салып, бир карданган ак жолтой камчыны салды бууданга, каршылашпай барайын азыр келген тууганга, каршылашкан жол болсо, найзаны колго алайын, эр Сейтектин тукуму Сейтегиме барайын, андан кийин Сейтекке кабарды чындап салайын, катыгын минтип табайын деп, ошентип ой кылып, кайран баатыр ак жолтой жолго кирип барып, тулпарынан ошондо ушу турган бууданга, кулан сурдай тулпарга камчыны салып ал деме, такынга камчы бир салып, тазын жөнөп кал деле. Кайран баатыр ак жолтой айла менен иш кылган, алыша келген душманды ал кара жер менен түз кылган. Ошол кезде жөнөдү, жөнөп чындап карады, дөбөгө чыгып. Караса, ата көрдү дүнүйө, жер жайнаган кол экен, азганаң эмес, мол экен. Муну ошону көргөндө, ошо кезден ой жоруп, ала турган эрби дейм, чаба турган шерби дейм, эр Сейтектей баатырдын журтун чабып алууга, Таласты чындап чапканга, эшебин минтип тапканга, жер жайнаган кол келип жатып, мындан калган бейм деп, ошентип ой жоруп, аламан келсе башына, а Кудайым жараткан ушу турган көп колдон өлгөнү келген экенбиз. Атаңдын көрү дүнүйү тирүүлөй жандыгуу жерге көмгөнү келген экенбиз деп, ошентип ой жоруп турган кезде, баягы карап турган ак жолтой акыл келбей башына, айланчыктап тур делең. Муну ошондон карачы, Манастан калган чоң дүрбү, кетмен ооз кең дүрбү. Ки карап турган ак жолтой оң имерип ал деме, оң көзүнө сал деле. Муну ошондон ак жолтой ал жакты карап кал деле. Муну ошондон карачы, караса, баягы баатыр ошондо бебей менен Көбөйүң келип калган кез экен. Муну ошондо баягы баатыр Көбөй, карачы, көпкөк темир курчанган, о күндөй бети нур чалган. Ошол кезде, карачы, алышап турган душмандын төбөсүнөн басуучу, төрт түлүгүн чачуучу, төрүнө кудук казуучу анык баатыр шер эле. Муну ошондо бул Көбөй алышкан менен ал жетпес анык баатыр шер эле. Ошол кезден, карачы, ушу турган Көбөйдү көргөн көздөн кеп айтып, атаңдын көрдү дүнүйө, ушу турган бул баатыр алышкан менен ал жетпес, күрөшкөн менен күч өтпөс, жерди жыйып алып бир темир карат корчону, темир жайган торчону, жатуучу бир бөлөк, аны жыйып алганбы, найза сайган эрлерден муну жыйып алганбы деп, ошентип ак жолтой аны ойлонуп тур деле. Атаңдын көрү дүнүйө, алдына жетип барайын, алдымдагы кулум суур тартуу кылып берейин дегенине көнөйүн, ушу турган будан да тартуума көнбөсө, дегениме болбосо, алып урушуп көрөйүн, эр Сейтектей баатырга жетип барып, кокустан түбүнө минтип жетпесин, кан Манастын тукумун түгөл кырып кетпесин деп, ошентип аны ойлоп, муну ошондон ак жолтой алдындагы кулун сур атка камчы салып, бир уу камчыны салып катыра, карасаңга батыра Көбөйдөй болгон баатырга жетип, анда бар деме, атаңдын көрүң экерен алдына жетип барганда, муну ошондон, карачы, акылы тунуктары, муну ошондон кеп айтып, у байланайын, Көбөйүм деп, ошентип кеп айтып, эки тизе бүгүлүп, оогурун салып мойнуна, о эки тизгин бир чылбыр алып туруп мойнуна, ошондо туруп кеп айтат: «Айланайын, Көбөйүм, айткан сөзгө көнөйүн, о түбү бирге тууганбыз, кагылайын, баатырым, алышкан менен моминтип ада турган журт элек, бир кезектен, карачы, кангай менен кагышып, о түбүнөн бирге момундай душман болгон эмеспиз, эзилинде бирге оңгонбуз, түбүндө бирге болгонбуз, түгөл бирге бир жүрүп, түгөл бирге болуппуз, түбүнөн бирге, карачы, бакты таалай башына конуп жүргөн кезинде, кагылайын, кыргыз журт болуп турган кезинде, тетиги бежинди чаап турган кезинде, карагангай бежиндин эсебин бу кыргыз таап турган кезинде, түбү бирге жоролош болуп турган кезинде, кою бирге королош конуп турган кезинде, айланайын, Көбөйүм деп, ошентип, карачы, сөзгөң эми көнөйүн, тартуу кылып берейин, алдымдагы кулун сур ушу турган буданды алдыңа атты тартуу берейин деп, ошентип, карачы, сөзүн айтып тур деле, жалган эмес, чыныгы, ошондон өзүн айтып тур деле. Муну ошондо, карачы, баягы ак жолтой туруп, ошондо ооп алдына келип турганда, муну көрүп, карачы, Эбей менен бул Көбөй ушу турган баатырга ыраазы болуп, акырын ошондо туруп кеп айтат: «Ой, абаке, — деп айтат, — бул жерде туруп». Нетели бул жерде туруп алганда, бүгүн эми мураска жетели, айланайын абаке. Ушул турган кыргызга, кереметтүү Таласка, эр Сейтектей батырга кошулуп, андан алсак дейм. Кою бирге королош, жолу бирге жоролдош, жолдош болуп алсак дейм деп, ошентип биз келдик, айланайын аба деп. Муну ошондон экерен эки тизе бүгүлүп, ак жолтойдун алдында экөө чуркап келди жүгүрүп, айланайын аба деп, кылган ишиң даба деп. Муну ошондон карачы, кулун сурду тартканда, баягы турган батырлар алдына келип, карачың, эки тизе бүгүлүп, ак жолтойдун алдында экөө турду жүгүнүп. Муну ошону көргөндөн ыраазы болуп деп айтат: «Атаңдын көрү дүнүйө, кономун десең, эл мына, о, батамын десең, жер мына, Кең Кол Талас жер мына», — деп, ошентип ак жолтой ыраазы болуп деп айтат: «Айланайын батырлар, ушу турган нерсе Сейтек, о, анык булуң эргенен, о, алысам десең, жергенен кагылайын. Батырлар, ушу турган кененим алышкан менен ал жетпес, анык батыр эр болдур, телегейи тең болор ушу турган кыргызга», — деп, ошентип карачы, кан Манастын тукуму, о, ушу турган бу баатыр ушу турган кенендин акыл кеңешке айтып алып жүрүп, дайыма атаңдын көрүү дүнүйө салып коюп, там кылып сайып коюп, бак кылып, эрешин тартып, эр кылгын, эр уулу менен тең кылгын деп, ошентип барачы, карап турган ак жолтой сакалы куулай агында, атаңдын көрүү дүнүйө алакан жайып, куркурап карап турган батыргаң ошондо батасын берди чыркырап: «Айланайын батырлар, эрге кирип барасың, кереметтүү кенен жери жерге кирип барасың. Айланайын батырлар, ушу турган эр Сейтек телегейи тең, ошо тегиз кыргыз журтуна бийлеп турган бели ошо. Кагылайын батырлар, Кең Колдун ушул чатына керемет Манас тигип бир кеткен. Ушул багына бара турган жериңе, коно турган жериңе, о, боло турган эриңе, айланайын батырлар», — деп, ошентип карачы, ыраазы болуп кеп айтып, анда мындай деп айтып, багың өтүп кеткен кээ бир сөздөрүн айтып тур деме, жалган эмес, ошондо өздөрүн айтып тур деме. О, бир кезектен карачы, о, Айкөл Манас барында бакылдап турган чагында, бээжинди чапканда, эсебин анда тапканда, айланайын бабалар, ошол кезден карачы, алышкан менен ал жетпей, о, муну ошондон карачы, тетигиң бежинден ителбестин жеринен ушу турган бабалар өлгөндүгүн карачы, керемет кыргыз жериңди коргоп берген экен го. О, урпактардын өзүнө сөзүң чындап калсын деп, о, ушу турган кылган бир ишиң чындап калсын деп, о, артыңдагы бир баскан изиң чындап калсын деп, атаңдын көрүү дүнүйө ошол кезден карачы, алышкан менен ал жетпес, күрөшкөн менен күч өтпөс. О, адамдын кулак менен мурунун тумары кылып таңган. О, бир кезектен карачы, дөөлөр менен алышып, ат көтөргүс бут баскан жөөлөр менен алышып, о, ушул кезден карачы, бабаларың сактаган кереметтүү бала тоо жерин сактап калыппыр, кереметтүү кыргыздын элин сактап калыппыр, айланайын батырлар, деп, ошентип карачы, ушу турган ордого келип калган кези экен, тилегенин бир кудай берип калган кези экен. Муну ошондон карачы, келгендерден кеп уккан атаңдын көрүү дүнүйө ушу турган кененге, о, муну ошондон карачы, о, кагылайын эр Сейтек, о, ошол кезден ой кылган анык баатыр шере экен. Атаңдын көрүү дүнүйө, о, кыямат жүзүн көргөнчө, а дүйнөгө барганча, айланайын жараткан ушу турган кененге, о, кагылайын жараткан телегейин тең кылгын тегиз кыргыз журтуна, о, аты артык шер кылгын деп, ошентип карачы, тилеп келген эмеспи. Бир кезектен ошондо, о, келгендерден кеп уккан, муну ошондон карачы, о, Бермет деген зайыбы анык батыр шериңдин, о, жанында жүргөн, дайыма акыл айтып иш кылган, ар жак жагын түз кылган Бермет деген зайыбы ар качандан бир качан айтып анда жүрүчү элең. Атаңдын көрүү дүнүйө бир кезектен карачы, ошол кезден баягы алдын ала байкаган, бал менен оозун чайкаган касиеттүү Камбакай айтып кеткен кеби бар. О, кечеги көтөйдүн ашында, атаңдын көрүү дүнүйө, кан Манастын ошондо айтып жүргөн сөзү экен. Ошол кезден карачы, бир күндөн 10 жол достошкон, кыяматтык боздошкон урумкандын көкбөрү, көкбөрүнүн баягы, о, айтып жүрсөң, тукуму улап берер ушуну. Ошолордон калган кыз болот. Болот деген уул экен. Атаңдын көрүү дүнүйө ошол Болоттун ушул кызын ала турган кез болду. Айганыч деген кызы бар. О, бар жак жагын карасаң, байкап мындан отурсаң, оймок ооз, бото көз, о, ушу турган бул кызың Айганыч деген бул кызың. О, атаңдын көрүү дүнүйө кылган ишиң түз кылган. О, ушу турган Айганыч алып чындап бербесек, дегенине көнбөсөк, ушу турган кененге дегенине көнөдү, сурагандын баарысын тартып кылып берели. Бир кезектен карачы, о, батыр Манас барында бир куда болгон жери бар деп, ошентип кеп кылган бабам Бакай карыя айтып кеткен кебели деп, ошентип Акжолтой сөзүн айтып тур деме. Жалган эмес, чынагы калк аралап ошондо өзүн айтып тур деме. Атаңдын көрүү дүнүйө ошол кезден карачы, жетип анда баралы деп, ошентип Акжолтой ээрчиткениң эрсемең, о, кебелбеген эрнемең. Муну ошондон карачы, атаңдын көрүү дүнүйө эрсетектей батырды, о, батка камчы салып бир кулансур менен кулунсур. Ошол кезден карачы, эки үзөңгү кагышып, атка камчы салышып, ордосунан ошондо жетип эми барып бир атаңдын көрүү дүнүйө баягы ата баба сөзү деп, муну ошондон карачы, сөздөр ортого салып бир, муну ошондон карачы, баягы турган ошондо Болот деген баатырың бербеймин деп айта албай, берендин көңүлүн кайтарбай күтүп жүргөн чагы экен. Ушу турган баатырды, о, ушу турган Эрсейтек анык баатыр ул көрүп, о, бак бешикке бөлөптүр. Атаңдын көрүү дүнүйө бермек деген зайыбы Кенен деген баатырды анык кылып төрөптүр. Телегейи тең экен, эки колу толтура кан чеңелдеп түшкөндөй кыйкырыкты салганда тайчабым жерген угулган анык баатыр шер туруп деп, ошентип карачы, о, сынчыларга сындатып, ырчыларга ыңырдатып, атаңдын көрүү дүнүйө калган баатыр эмеспи. Муну ошондон карачы, Кенен деген баатырга, о, куда түшүп келгенде, муну ошондон карачы, миң бугу менен миң барал айдабанда барып, алды жака моминтип байлабанда барып, ыраазы болуп кан болот. Атаңдын көрүү дүнүйө ошол кезден карачы, ушу турган баягы, о, кызын берип Айганыч ыраазы болуп алып, атаңдын көрүү дүнүйө муну ошондон карачы, о, 9 күнү той болуп, той болгонун карачы, кадимкидей кыргызда ой болгонун көрдүңбү? Кереметтүү кен колго эл толгонун көрдүңбү? Атаңдын көрүү дүнүйө муну ошондон карачы, 90 төөдөн сойдуруп, ошол кезден карачы, ооп алдынан ашын койдуруп, кадимкидей май чайдап, казы карта жалчайдап күтүрүп анда калышты. Ошол кезден карачы, арадан канча жыл өтүп, атаңдын көрүү дүнүйө муну ошондо кыргыз кадимкидей карасаң ой кылышып калып, баштагыдай тим эле той кылышып калып. Атаңдын көрүү дүнүйө муну ошондо карачы, баягы турган кебестен ушу турган Эрсейтек карып калган чагында, атаңдын көрүү дүнүйө, о, муну ошондо карачы, кезик деген бир оору кезигип чындап калгандай, баягы Акжолтой менен Эрсейтек ооруп чындап калып, бир ажал келип моминтип, ошол кезден карачы, кадимкидей экөөбүн торуп чындап калып, бир айыкпаган дарт болуп, о, кыйын мүскүл ошондо келип турган чагы экен. Атаңдын көрүү дүнүйө жаратканын буйругу ошондо берип турган чагы экен. А дүйнөнүн экөөбү көрө турган чагы экен. О, муну ошондон карачы, Эрсетек менен Акжолтой өлө турган чагы экен. Айыкпаган дартынан, о, көңүлдөрүн моминтип бөлүп турган чагы экен. Кайран кыргыз улуу журт, муну ошондон карачы, ушул турган баатырга Эрсейтек менен Акжолтой: «Айланайын, аталар, эми чындап өлбөй кал, а дүйнөнү көрбөй кал», — деп, ошентип көп кыргыз тилеп турган чагы экен. О, муну ошондо кыргыз журт, о, Сейтек менен Акжолтой эстегенден кет жүрөк кыйнап турган чагы экен. Ооруп турган кезинде, муну ошондон кыргыз журт ыйлап турган чагы экен, өз жанын моминтип кыйнап турган чагы экен. Атаңдын көрүү дүнүйө арадан канча күн өтүп, муну ошондон карачы, баягы Акжолтой менен Эрсейтек а дүйнөгө салып, бир кылча жанын аябай, Кыдыр ата карабай, атаңдын көрүү дүнүйө ошол кезден кеп айтып, муну ошондон Эрсейтек эрин карап эми айтып: «Айланайын, кыргыз журт, телегейи тең болду, тегиз кыргыз жер болду. Айланайын, кыргыз журт, о, түбө табыз карачы, түбө табыз түгөл кан, бара табыз баш баары кан. Атаңдын көрүү дүнүйө түбүнөн кыдыр дарыган, ачкан менен ал жетпес. О, жаңсаган жагын бүт кылган. О, атаңдын көрүү дүнүйө жаңсап ийген жактарын түп коргонун түз кылган, түнөп өткөн жерине түптүү мазар орногон, о, басып өткөн жерине башалуу мазар орногон. Атаңдын көрүү дүнүйө, о, ошол кезден карачы, жараткан кудай берген соң, о, бала турган кез келер, а дүйнөгөң бардыгы бара турган». Кез келер о, казасы жеткен өлбөйбү, пендеси кургур көнбөйбү? Керээсин баатыр айткан соң, кейишти журттун барысы. Баатырыңдан түңүлүп, тарса тарса жөтөлүп, атаңдын көрү дүнүйө муну. Ошондон карачың, ажал келип тооруду, аябай катуу оорудуң. Ак жолтой менен Эр Сейтек муну. Ошондон карачы, тегерегин карабай, о, кылт эткенге жарабай, ошондон дүйнө көздөй кеттим. Басып турдуң ошондо, о, Көбөй менен Байбеки. Карап турган кенениң ата келип бакырып, Сейтекти буран чакырып: «Айланайын, атаке, атаке, менин өлбөй кал, а дүйнөнү көрбөй кал», — деп, ошентип бергенен өкүрүгү таш жарып, бакырыгы баш жарып, атаңдын көрү дүнүйө найза сайып бакырып, ата келип чакырып, карап турган эргенен эрекенин көрдүңбү? Кыйкырыкты салганда кара жер өзү ошондо жерлигинен түткөндөй, атаңдын көрү дүнүйө заманасы кенендин атасы дүйнө салганда эми чындап бүткөндөй. Муну ошондон эргенен кыйкырык таш жарып, бакырыгы баш жарып, ата келип бакырып, ошол кезден карачы, о, чоң атасы баягы Эр Семетей көп атап, о, муну ошондон карачы, Манаста уран салып, ошол кезден эргенен ата келип калып, жер муштаган эргенен, о, атасынан айрылып, ошол кезден карачы, калк кайгырып тур деме. Муну ошондон баягы жанындагы жүрүүчү, о, Эр Сейтеги сүйүүчү, берметтей болгон зайыбы кара кийип кайгырып, бар ыруудан көйнөгүм тартсам жетпейт мойнума, таалыктырбай айкөлүм, тартып кеттим койнуңа. О, бөлүттүң минтип санаңды, муну кимге тапшырдың аркаңдагы балаңды? О, тодоң жылкың канчалык тобурчак буудан аралаш, тозокко салбай жанымды, о, тоодой баатыр алажат, деп ошентип карачы, саяңдашкан журт коргоолор. Катал жазык кайыңың кайып болдуң дүйнөдөн, карайык таппай дайының, өксүгөн өксүп ким болдур? Өттүң кетип дүйнөдөн, өрнөң тапкан ким болдур? Кейген кейип ким болдур? Кеттиң өтүп дүйнөдөн, керезиң тапкан ким болдур? Деп ошентип карачы, карап турган баягы жанындагы зайыбы муну ошондон бермети бетин тытып алып, төгүлүп турган кайран чач тазалан жулдап алып, беттен аккан кара кан тушар кызыл таш болуп, көздөн аккан кара кан дайра кырып суу болуп. Ошол кезден карачы, о, бермет минтип турганда, кайың ыйлап, тал ыйлап, караган жандын баары ыйлап, асмандагы бүркүт куш айланып учурбады ыйлап, ыйлагандын баарысы өз кайгысын жеп ыйлап, эркек бала бир туяк артта калса деп ыйлап, атаңдын көрүү дүнүйө, айланайын, Эр Сейтек, уу кагылайын, ак жолтой, уу баатырларым, өлбөй кал, а дүйнөнү көрбөй кал, телегейи тең болуп, тегиз кыргыз журтумду баштай турган эл өлүп, кереметтүү кененди таштай турган жер өлүп. О, ата кудай, дүнүйө кайда мүшкүл иш түшсө, калайык таппай дайынным баштай турган эл өлүп, деп ошентип карачы, калк чуркурап калыптыр. Чукмазар деген бар экен, Чукмазардын өзүнө муну ошондон кергенден, о, кенен кылып ойдуруп, Сейтек менен ак жолтой так ушул жерге койдуруп, таштан кылып күмбөзүн салдырганын көрдүңбү? Атаңдын көрүү дүнүйө, о, кенен кылып гүл бото алдырганын көрдүңбү? Алтымыштай устага кенен кылып күмбөзүн, муну ошондон кергенден ата акемдин күмбөзү алты кылым болгуча, о, чети чындап солбогон, урабай чындап турсун деп, муну ошондон карачы, о, ашатканын көрдүңбү? Кадимкидей булкышын жазатканын көрдүңбү? Ата акемдин күмбөзү, о, нускалуу чындап элиме айтыла турган сөз болсун. Ушул турган атамдын эле Ала Тоодой бийик бир, о, бердиги чындап билинсин, о, деп ошентип карачы, Чукмазардын койдуруп, так ушул жерге карачы, муну ошондон кергенен ата акесинин сөөгүн так ушул жерге койдуруй.